Саламатсыңарбы? Кандайсыңар? Жакшысыңарбы? Саламатсыңарбы? Кандайсыңар? Жакшы келдиңерби? Мен химия илимин тандап алышымдын эң негизги себеби мен 86-87 окуу жылдарында Өзгөн районунда окуп жатып, мен ушул мектепте окуп жатып, мен Нокат районуна барып окуп калганмын. Ал жакта жатак мектеп интернат болгон. Мен ошол жака которуп окутушкан. Себеби ал убакта Союз маалында баягы көп семья, мен 10-сынмын үйдөчү. Көп семья болгондуктан, көп семьяларды ушундай жардам катары мектеп интернаттарга барып окусун, ушундай билим алсын деп туруп ушундай саясат болгон экен. Ошондо окуп, мен ошол жакта окуп жүргөндө Сапар деген агай бизге химиядан сабак берет эле да. Сапар агайдын химия сабагы мен эсимде, азыркыга чейин эсимде. Ушул жанагы активдүү металлдарды сууга салганда ушундай кайнап реакция жүрүп кетип, ушундай сабактарды кызыктырып өтөт эле. Мен дагы алым жетишинче ошондой кызыктырып, балдарды өзүмө тартып, ушундай аракет кылам. Эртең менен турганда эле мага ой келет. Бүгүн кандай теманы козгосом, ошо баланын жүрөгүндө калса, эртең турмушта пайдалана алса, мен ушуну көбүрөөк басым жасап, ошолорго аракет кылам да. Саламатсыңарбы? Саламатсызбы агай? Кандай салдыңар алтындарым? Саламатсыз. Балдар, бүгүнкү темабыз күкүрт кислотасы жана оксидтер болмокчу. Ошого биз жаңы теманы өткөнгө 3кө бөлүнүп, топторго бөлүнүшүбүз керек. Сыртка чыгабыз, кайра келип, командалар боюнча бөлүнүп отурабыз. Келебиз, бирден алабыз, шашпай, секин. Молодец, жабыштырасың. Кычкылтек экен, а? Сенчи? Күкүрт, кычкылтек. Билим берүүнүн жаңы методдору чыгып атат азыр. STEM жана PISA деген дүйнөлүк масштабтагы, дүйнөлүк аренадагы, биз өзү кичинекей кыргыз мамлекети болгондон кийин биз ошол дүйнөлүк аренадагы деңгээлдеги өзүбүздүн адистерибизди даярдашыбыз керек. Ошого өзүбүз дагы даяр болуп, биринчи космонавт болобу, министр болобу, президент болобу, биринчи мектептен окуу башталат да. Ошолорду даярдап, биз нукка салып, алфавит сыяктуу А, Б, В деп ушул сыяктуу нукка салып бере алсак азыр. Мына жакында министрдин буйругу чыгып 12 жылдык жаңы метод боюнча окутуу системасы да бул эң сонун метод да. Бул жаңылыктарды биз реформаны мурун эле күткөнбүз. Мурун эле болуп, эртерээк болгондо дагы ошончо эртерээк биз ийгиликке жетишмекпиз да. Азыр Кудайга шүгүр, ушулардын баары ишке ашып кетет. Ушул мектептин билим берүү системасын ушул нукка коюп алсак, анда биздин өтө чоң бул жашообуздагы илим берүү тармагындагы жетишкендиктерибиздин бири болот да. Эркин жана аргын кезишет. Туура, кошмолор түрүндө. Дагы айтып кете турган нерсек, жакында ушул STEM жана PISA жана 5M модели боюнча ушул маалыматтарды алып, бизди ошо республикадан келген адистерди бүт окуткан экен. Алар келип бизге ушул методду жайылтып атат. Буга мен дагы аябай оюм түз да. Бул мурун эле чыгыш керек, бул программалар мурун чыгып, мурун ушул программа боюнча окутуп кете турган болсок, кыйла алдыга жылып кетмекпиз. Бирок азыр деле кеч эмес, азыр деле башташыбыз керек. Ошо Айгүл жана анын командасына чоң ыраазычылык билдирем. Айгүл бизди окутуп кетти. 5M модели боюнча көрсө, биз 5M моделинин баардыгын толук аткарбай эле 2E модели, 3E модели менен иштеп жүргөн экенбиз ушул убакка чейин. Жана мен айтып атпаймынбы, физик эжек экөөбүз ошону көбүрөөк талашчубуз да. Демонстрация алыш керек, анан тажрыйба жасашыбыз керек. Ушул боюнча көбүрөөк иштеп, ушул боюнча көп иш алып барат элек. Ар бир мектепке мониторингке барганда, мугалимдер буга чейин алган билимдерин практика жүзүндө колдонгон мугалимдерди байкай алдык. Анын катарында Даяр агай дагы бар. Агай чындыгында бүгүн химия сабагыны окуучуларга эффективдүү жеткизип келе жатканын бааладым. Анткени көпчүлүк химиялык заттар, химиялык препараттар, ар кандай жабдуулар агайда бар экен. Анткени агай ошонун баардыгыны өзүнүн жанынан эле кажылык булакты өзү эле камсыздап, көпчүлүгүн сатып алып, ар бир сабагыны бүгүнкү биздин методиканын негизинде окутуп келе жатыптыр. Ошон үчүн бүгүн агайдын сабагыны ишмердүүлүгүнү негизи эле ушундай өзүнүн кесибин мыкты билген, практика менен теорияны жакшы айкалыштыра алган мугалимдердин сабактарыны жайылтсак, ушуларды район боюнча, Кыргызстан боюнча
башка мугалимдерге усулдук жардам катары бөлүшсөк деген иретте агайдын ар бир иш аракетин колдойбуз. Саласына кант, кадимкидей эле кант. Бул ступка менен буну талкалашыбыз керек, жанчып. Бул кадимкидей эле күкүрт кислотасы. Салабыз, шашпай. Биздин негизги максат, как жанагындай түзгө чыгыш керек да, биздин негизги максат билим бериш керек. Тарбияны тастыкташ керек. Ошол боюнча көбүрөөк аракет, ошого басымды көбүрөөк жасайм. Окуучуларга дагы айтканда билим берип атып, мен баалап атканда да айтам да, мен сенин ботинкаңа же курткаңа баалабайм, мен сенин турушуңа, билимиңе баалайм деп ошолорго көндүрүп койгом да. Аракет кылып, ушундай бызылдап, мен сабагым болгондо ушинтип калышат да. Анан ушул ар бир коллективге да айтам да, ушундай кылсаңар, талапты катуу койгула, талапты коюп, билимli болушунча чыгарала. Билимди чыгарыш керек. Кирип коюп кетип калыш эмес. Негизги максат биз ошого беришибиз керек. Эртең жыйынтыгында ОРТдан, башкадан өзүнүн каалаган немесин кесибине барып окуп атышат балдар. Агайыбыз болсо бизге кайсы предмет болбосун физикабы бүт сабактардан бизге жардам бере алат. Агайыбыз бизди таң калтырыш үчүн эксперименттерди көрсөтүп бере алат. Бизге агай мындай мектепте условия жок болсо дагы, мүмкүнчүлүк жок болсо дагы агай бизге аябай көп нерселерди көрсөтөт. Мисалы биз жоң гана азыр көрсөтүп кеткен эксперименттерди агай ар сабакта гана көрсөтөт. Мисалы вулкан жана коланын атылышы, ушундай көп нерселерди көрсөтөт. Бирдеке көрсөтсө эсибизде калат да, аябай кызыгып, кийинки сабакты күтөбүз да. Көптөгөн эксперименттерди жүргүзгөнбүз. Мисалы биздин ушудан бир жума мурун эксперимент жүргүздүк жана ал экспериментте биз бул сухой таблетка бар экен. Ага биз от жага турган болсок, ал бир 20 минут, 30 минутка чейин күйүп турууга болот экен. Агай бизди жана буну менен мен эмне айткым келди? Агай бизди дайыма кышындасы ар бир класста ойнотуп, экскурсияга алып чыгып келет. Жана бул биздин адырыбызда көптөгөн сыйгалчактар бар. Ал жактарда биз көптөгөн оюндарды ойнойбуз. Американский футбол ойнойбуз жана анда биз от жакканыбызда ошол экспериментти пайдаланып тез эле отту тутандырууга болот экенин билебиз. Жана агай Дайыр агай бул бизге бир гана химиядан эмес, көптөгөн сабактардан жардам берип, физика, химия, биология, алгебра сабактарынан аябагандай жардам берет. Агайдын бул көп тараптуулугу бизди аябагандай кызыктырат. Жалпы эле Дайырбек агайыбыз бул өтө сонун сабактарды берет жана агайыбыздын ар кандай жактан сүйлөшү биздин келечекте өзүбүздүн кесиптанашыбызга да агайыбыз көптөгөн ар кандай жааттардан айтып берет. Негизи эле химия бул өтө кызыктуу сабак жана агайыбыздын өткөн бизге эксперименттери абдан кызыктуу, көптөгөн маалыматтарды берет. Сиздер көрүп тургандай эле биз шаардан алыспыз. Ошондуктан агай бизге бардык керектүү каражаттарды алып келип берет. Сиздер көрүп тургандай бул жерде бардык идиштер жана ошондой эле будан да сырткары көп идиштер бар, чоң жана ошондой эле керектүү каражаттар. Агай бизди кызыктырууга көп аракет кылат. Жакында эле, мисалы үчүн, биз өзүбүз чаканыраак видео тарттык, өзүбүз жасап, слайд кылып. Жана алда биз электр тогун ар кандай эмелерден өткөзүп, жана аны светтен жандырып жасадык. Жана ошондой эле мен эсимде калганы, биз спирт эмесинен сууну кошуп, ошодон биз электр тогун өткөрө алабы же албайбы байкадык. Жана ал өткөрө алды. Биз өзүбүз көрүп тургандай эле жанды свет. Бизге аябай жакты. Ошондон кийин дагы биз бир кичинекей эмеге от күйгүздүк. От күйгүзүп бир эмеден сыя окшош нерседен күйгүздүк. Агай ошондой эле башка сабактардан, мен досторум айткандай эле башка сабактардан аябай жардам берет. Көбүнчө биологиядан эжекебиз жокто, эгер алгебрадан керектүү маалда агайыбыз дайыма бизге жардам берет. Значит, бул эмне экен? Көрсөтөбүз нарака. Кант. Буга эмне кошобуз эми? Суу кошобуз. Эми баскат. Шашпай. Бул кислота. Тамчылатпай, жакыныраак алып бар. Молодец. Куясың, өйдөрөөк кыл. Өйдөрөөк, Тамчылап куюп атасың. Дагы азыраак аласың кислотадан.
Балдар карайбыз. Кандай өзгөрүү болуп атат? Келип иштегенден бери ушу эжекелер Дүйшөбөгө Эркин эжеке деген директор болуп турган. Ал эжекенин дагы мен иштеш ушул жерге келип, жаш адиселем ошолукта мен ушул жерде калып, отурукташып иштеп калышыма негизги түрткө бергендер адамдардын бири ошол эжеке болот. Анан бул жерде азыр физик эжекебиз бар, Маматкулова Айнагүл деген эжекебиз. Ал дагы аябай иштешип, ушундай пикир алышканда ойлорубуздун бири-бирибиздин түз экендигин байкап, анан бири-бирибизге ушундай колдоо көрсөтүп, ушундай жаңы методдорду үйрөнүп, көбүнчө инновациялык методдорду биз башталгандан бери компьютердин иштегенди эжеке мен эжекеден ушинтип эр шаркак болуп иштеп келатабыз да. Күчтүү мугалимдердин колунда мен окудум, окуп келе жатам, дагы деле окуп атам азыр. Азыр жашым 50-гө чыкса деле мен дагы деле окуп атам да. Дайырбек экөөбүз бир 25 жылдан бери чогуу иштейбиз. 99-жылы ишке кирген. Дайырбек өзүнүн ишин аябай тың, жоопкерчиликтүү, ар бир кылган эмгеги, ар бир кылган иштерин баардыгы ушу окуучуларга арналган, өзүнүн жан дили менен берилип иштеген инсан деп ойлойм бул. Ар бир сабагына кирсең бүт жандуу, азыркы заманбап түрүндө өтөт баардыгы. Изилдөөлөрдү практикада колдонгондору аябай жакшы. Бул өзүм бул жаңыдан ишке киргенден баштап эле булга көп нерселерди дагы айтып деп, устаты катары айтып келгемин. Экөөбүз көпкө чейин азыркыга чейин эле бирге иштейбиз дагы эле. Бири-бирибизге билбегендерибизди үйрөтүп, айтып деп келатабыз. Негизги мен жашоомдагы ушул мени ушул даражага жеткирип, чоңойтуп, окутуп, үйлөп, мен деген адам үчүн калып калдым. Ал мен апам. Себеби жогоруда айтып кеткендей, мен үйдө 10-сумун, 11 тууганбыз, 7 уул, 3 кызбыз. Кудайга шүгүр, апама Алла Таалам жашты берген экен. Мен окутуп, өзүнүн мээримин берип, дагы айтып кетем, мен жанагы эжеке менен түрткү ушул апамын дагы түрткүсү өтө чоң да. Балам, мен сен шарды эмне кыласың? Өзүң айлыгыңа баштабайсыңбы деген сөзү алиге чейин көкүрөгүмдө да. Сен кетип калсаң, досуң кетип калса, айылды ким окутат, ким карайт деген сөз алиге чейин да. Ушул сөздүн деми менен мен ушул убакка чейин иштеп келатам, чыңалып, ошону эстеген сайын чыңалам, өзүмө ырастайм, изденем да, аракет кылып. Шарды мектебиндей шартыбыз жок болсо деле, ошондой шартты түзүп берип, көрсөткөнгө аракет кылып иштеп келе жатабыз. Дагы иштей беребиз, Кудай кааласа. Жолдошум экөөбүз турмуш курганыбызга 20 жыл болуп калды. 20 жыл ичинде бир кыз, 3 уулубуз бар. Мектепте балдарды өтө жакшы, чоң адамды кандай сыйласа, окуучулар да ошондой сыйлай билет да. Үйдө дагы камкор ата, балдарга мээримдүү, эч качан мындай катуу сүйлөбөйт. Өзүнүн баласына кандай мамиле кылса, окуучуларга да ошондой мамиле кылат. Бирөөнүн көңүлүн ортукусу келбейт. Анан мектепке барганда дагы ушу түнү күнү балдар жөнүндө ойлонуп, ушу кандай чыгармачылык менен окуучуларды өзүмө тартсам, ушу окуучуларды келечекте жакшы кесиптин ээлери болсо деп, өзү 11-де бүткөн окуучулардын көпчүлүгү суранат, агай биз кайсы кесип тандасак болот деп. Бир эле мугалим кесипти айтпастан, бул өзүнүн ошмо окуган жерине барып, окуучуларды алып барып, медик болгондору бар, электрик болгондору бар, химик лаборант болгондору бар. Ар тармактуу кесиптерге багыт берет дагы, бир эле мугалимдикке багыт бербестен ошолорду алып барып, өзү тапшыртып келет. Жүн тазалоодо иштетүүгө болот. Жүндү бул кайга иштетүүдө күкүрт кислотасы керектелет. Туура. Жана бул ал күкүрт кислотасы бул химиялык зат болгондуктан аны биз абайлап иштетүүбүз керек. Бүгүнкү сабагымда эле азыр балдардын изденүүсүнө ушундай ыраазы болуп атам да, көрдүңүз го. Айылда койлорду кыркып, жүндөрдү ыргытып өртөп атышат. Ошолорду кайра иштетүү цехтерди ачам деген мен ушулардан күтүп атам. Кудай кааласа болот. Бардыгы эле уста, бардыгы эле сварщик, бардыгы эле моторист жок. Башка иштерди деле кылсак болот да.
бул жашоодо башка иштер эмне иштер көп. Эң эле элементарный нерсе айыл жери болгондон кийин айыл жериндеги азыр химиясыз түшүмдү алуу деген немеге басымды көп жасайм да мен эжиге. Химиясыз азыр пестицидтар бизде 80%га көбөйүп кетти. Пестицидтарды 1944-жылы запрещать эткен ООН. Бирок ага карабай жашоо экен кайра көбөйтүп алдык да. Пестицидтардын адам баласына тийгизген таасири өтө чоң болуп атат. Пестицидтардан как ушул адистердин жанагы илим изилдөөчүлөрдүн айтымына караганда көптөгөн оор металлдардын туздары адамдын организмине түшүп калат дагы, ашыкча медицина күтпөгөн оорлор пайда болуп калат да. Медицина аны жок оорлор пайда болуп калат. Мисалы үчүн баштагы шишиктер пайда болуп калат, өпкө рагы болду, бөйрөктөрдө ашказан рактары, анан эң дүйнөнү дүңгүрөткөн оору ал сахар оорусу болуп атат да. Сахарозунун концентрациясы өтө көбөйүп кетет. Ушул нерселерди тамак аш циклында дагы ушул нерселерге түшүп кетпешин үчүн биз ушу химиясыз түшүмдү өндүрүү, башкача айтканда органикалык жер семдикичтерди көбөйтүшүбүз керек. Ушулга көбүрөөк басым жасап, көбүрөөк маалыматтарды бергим келет да мен. Айылдаштарыма дагы, окуучуларыма да ушуну берем. Анан бардыгына төп келишет, төп келет, ушунчак болот экен дейт. Эми Кудай буйруса, келечекте ошо окуучуларыман бирөөсү болбосо бирөөсүнөн күтүп атам. Мен ушундай нерселерди ишканаларды ача турган болсо, кайра иштетүү цехтерин ачып, жашоодо кыйла жеңилдетип, зыянсыз, химикатсыз түшүм өндүрүү айыл чарбада. Ушуну биринчи орунга коюшубуз керек да. Дайыр Мойдунович агайыбыз бизде көп жылдык стажы бар агайлардын бири болуп эсептелет. Агайдын ишмердүүлүгүн жалпы коллектив, анын ичинде айылыбыздын адамдары ордуна коюп баалайбыз. Агайыбыз жан дили менен ушул окуучулардын билими деп, тарбиясы деп өзүнүн убактысын арнап келет. Бизде агайыбыз соц педагог болуп да кызмат кылат. Сабактан тышкаркы учурларда айыл кыдырып, ушул аз камсыз болгон үй бүлөлөрдүн балдары менен дагы тыгыз байланышта болуп иштеп келет. Жаңы окутуунун жаңы ыкмалары менен, окутуунун жаңы технологиялары менен жакшы иштерди алып барып келаткан мугалимдерибиздин катарында. Ушул көп жылдан бери Дайырбек агай ушул мектепте өзүнүн билимин берип, тарбиясын берип, окуучулардын жана кесиптештерибиздин чоң кадыр баркына ээ болуп келе жатат да. Бул Дайырбек агайдын иштеген иштери алгылыктуу. Жылда өзүнүн кайсы бир жаңы методикалар менен, жаңы усулдар менен өтөт сабактарындагы. Биздин эң алдыңкы мугалимдердин катарын толуктап турат. Мен окуу бөлүмүнүн жетекчиси, администрация катарында бул Дайырбек агайдын ишин абдан баалайм. Берилген тапшырмаларды кандайдыр бир класстан тышкаркы иштер болобу, кандайдыр бир азыр учурда ошол нерселердин баардыгын так убагында аткарат. Эң алдыңкы мугалимдердин катарын толуктап турат, ишенгенибиз. Мен иштеп келаткандан бери балдарым ошо 85-жылкылардан биринчи выпуска окуучулар ошолор болуп калды. Азыр 86-жылкы Шерматов, бир балам Воронцовкада врач, хирург. Дүмүрова Айдың деген кызым Ошто врач, терапевт. Эргешбай кызы Анара деген кызым Ошто областнойдо родильный домдо иштейт эле. Азыр тилекке каршы эми турмуш шарты ушундай экен, ал жакта Россияда Екатеринбург шаарында врач болуп иштеп атат. Кудайга шүгүр, андан башка дагы врачтарыбыз, анан медсестра кыздарыбыз, балдарыбыз, зубной балдарыбыз ушу менин багытымда өздөрүнүн кесибин ушундай таанап алган балдарыма көрүп аябай сыймыктанам. Келип, агай кандайсыз, сиз бар экенсиз, мен ушу кесипти иштеп атам десе, аябай сыймыктанам чындыгындачы. Бул эми биздин
мугалим өмөлү дарактайт, биздин мөмөбүздүн ушу жетилип, турмуштан орун тапканынын бирден бир эмелери ушул да.